Айына 96 000 сом кирешеси бар, стабилдүү. 95 000 долларга 4 соток участок салынган. Мына ушул сегиз квартира бизнеси сатылат. Мына ушул 14кө, бул жагы 12 салынган. Ортосунда коридор, биринчи этаж, экинчи этаж. Планировкалары окшош, эки комнаттан, ичинде душтары менен, туалеттери сыртында экен. Кызыл китепте, туугандар. Участоктун төрүнө салынган. Мен силерге азыр толук түшүндүрүп берем. Бул жерде навес, бул жерден от общий жагылат экен. Ичинде суусу, свети бар, үч фаза ток келген. Так, планировкасы мынандай, туугандар. 14кө 12, төрүндө үй салынган. Бул жакта болсо, мынакей, дарбаза тетиги тарапта. Ушул дарбазадан 1,5 метр, мына ушул көлөкөдөн бир аз эндүүрөөк болуп калат. Ушул дарбазанын жарымынан ушул жака чейин жол келет экен. Негизи бул участоктон бөлүнгөн участок болуп калат. Ошондо ушул жактан түп түз келе бересиздер. Азыр мен силерге чыгып, чоң жолдон дагы дарегин түшүндүрөм. Мен турган көчө бул Киргизия көчөсү. Өйдө тарапта Садаева менен Киргизия кесилишет. Анын үстү Старый Толчок, баягы темир базар. Бул жакта болсо Чекит гипермаркети бар. Ушу Киргизия менен Садаевадан да өтүп туруп келгенде, биринчи көчө бул жерде Западный көчөсү болот. Сол тарапка буруласыздар. Кайра эле биринчи көчөдөн оң тарапка Панфилов көчөсү менен бурулуш керек болот. Мен кирип, квартиранын бир сыйра сиздерге планировкасын көрсөтөйүн. Бул жакта эки даараткана бар экен и плюс котельный. Биринчи этаж, экинчи этаж окшош. Биринчи этажга киргениңиздерде, мынакей, төрт квартира бетме бет жайгашкан. Азыр бир квартираны ичини көрсөтөлү, планировкасын. Мынакей, отоплениялар бар, бүт үйлөргө тең кирген, утеплениясы болгон, пластик терезелер, салынганына бир жыл эле болуптур. Мынакей, бисмилля деп киргениңиздерде, бул жакта сол тарапта кухня жайгашкан экен. Өздөрүнүн счетчиктери, өздөрүнүн баягы включатель автоматтары, МДФ менен обшивка болгон, иштери бүт утеплениясы менен. Бул жакта эми ушул эмелер, квартиранттар уже даяр, алып эле ай сайын уже кирешесин ала бересиздер. Так, бул жакта чакан раковина, мынакей. Бул жакта болсо, мынакей, душевой, көрдүңүздөрбү? Бүт бойлерлер коюлган, Аристондор демекчи. Бул жакта сливтер, бүт центральный канализацияда. Бул жакта болсо, мынакей, жатаканасы. Туугандар, сегиз квартира тең окшош планировкада. Бул жакта эки кровать, дагы бир эки балалуу үй бүлөгө кенен болот экен. Мынакей, үстүлөрү натяжной потолок, баягындай жакшы жыттанбай турган натяжной потолок койгон экен. Бул жакта болсо, мынакей, пластик терезелери. Участок айланасы 1 метр, 1,5 метрден аралык калтырылган, эмелерге мешать этпейт, баягы кошуналарга мешать этпейт. Баасы болсо 95 000 доллар деп атат. Айына 96 000 сом кирешеси бар экен. Квартиранттар стабилдүү жашайт экен, туугандар. Үстү дагы планировкасы окшош. Мен азыр силерге чыгып көрсөтөм. Үстүндө дагы ушундай эле сегиз квартира, бирок сырттан айланып келет экен. Эми кааласаңыздар, баягынтип бул жактарын деле жаап койсо болот. Лестницаларын көрсөтөйүн. Эми, туугандар, квартирадан баягы эптеме эмес, жакшы кызыл кирпичтен, үстү болсо мындай газоблок менен салыныптыр. Жылуу дейт. Азыр бул жакта квартиранттардан сүйлөшүп көрдүк, аябай кышкысын жылуу дейт. Отоплениясы аябай сонун берилген экен. Мынакей, экинчи этаж. Бул да деле ошондой төрт квартира салынган. Азыр эми квартиранттар ишке кеткен ишке кетиптир, ичинде барлары ичинде бар, бирок сегизөөнү тең жашайт экен азыр стабилдүү. Баасы 95 000 доллар. Кызыккандар чалып байланышып көрүңүздөр, өтө жакын, туугандар. Бул жакта болсо Садаева менен Киргизия көчөсүнүн кесилиши. Бир 200 метр эле түшсөңүздөр, ушул квартирага келип каласыздар. Бул жерден баягы ээси жашаган эмес, балким сатып алып эле кирешесин көргөнгө болот экен, туугандар.